Салмагы 100 килограммдан ашкан таш менен дөңгөчтү көтөрүү, 50 килограмм араба тартуу, 20 килограмм найза ыргытуу. Бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын программасына биринчи жолу кирген толагай алптардын таймашынын шарттарын билектүү эле эмес, эр жүрөктүү спортчулар гана аткара алат. Бул мелдешке катышуу үчүн дүйнөнүн төрт бурчунан балбандар чогулду. Өтө курч мүнөздө өткөн сынак көрүүчүлөрдүн купулуна толду. Беш этаптан турган мелдеште казакстандык Азамат Макулбеков баардык атаандаштарын утуп алды. Экинчи орунду орусиялык спортчу ээлесе, алдыңкы үчтүктү ирандык балбан жыйынтыктады. Әр елдің мықтысы келді бұл жерде. Ар бир өлкөнүн мыктылары келди. Мелдеш абдан курч жана кызыктуу өттү. Алптардын алптары келишти. Мелдеш Казакстанда өткөндүктөн, намысты алдырбаганга аракет кылдык. Болды жарыс. Енді біз енді Қазақстан өзімізде болғаннан кейін, намысты қолдан бермеуге тырыстық.